Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 14 декабрь 2020-жыл. Биз ушу кризистик борбор курууга ушу жер алабыз деп участокто турабыз мынакей. Алдын ала биз айтып кеткенбиз, жерди 400 миңге алып атабыз, 50 миңин алдын ала бердик деп. Кудай буюрса, азыр общий акчаны эсептегенде 190 000 акча чогулуп калды. Кудай буюрса, 25 декабрга чейин деп срок коюлган. Азыркы учурда ушул 190 000 чогулуп турат. Дагы кудай буюрса, ушул жаамат жаамат болуп чогултуп аткандар бар. Кудай буюрса, ушу берип калышса жакшы болот деп турабыз ниетте. Биз дагы баса белгилеп кетели, бул жерде ушу жетим жесирлер жашай турган үй курабыз деп ушул аттанганбыз. Иншаллах, кудай буюрса, курабыз, аягына чыгабыз, иншаллах, элдин жардамы менен, кудай буюрса. Дагы бир эскергим келет, 25 декабрга чейин болгон. Баарыңыздардан өтүнөм, келиңиздер, берүүчүлөр, иншаллах, бериңиздер. Ниет кылгандар бар, жамаат жамаат болуп чогулткандар бар. 25 декабрга чейин, кудай буюрса, 400 000 чогултуп бериш керек. Ассаламу алейкум.